Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу эже сиңдилер. Бүгүн сиздер менен бир сонун дуа менен бөлүшкүм келет. Кээ бириңиздер бул дуаны билесиздер, кээ бириңиздер билбейсиздер. Андыктан баарыңыздарга пайдалуу болот деген ниеттемин. Бул дуа эгер баланын тили чыкпай жатса, азыркы заманда баланын тили көпчүлүк айымдардан угам, баламдын тили чыкпай жатат, кызымдын тили чыкпай жатат, сүйлөбөй жатат, жашы мынчага жетти, бирок сүйлөбөй жатат дейт. Бул проблемамен мен дагы туш болгом. Менин балам 3 жашка чейин сүйлөгөн жок. Мама, папа деген сөздөрдү эле айтчу, бирок ата, апа дейт, бирок мисалы өзүнүн башка бир ойлорун бер, ал, жат сыяктуу ушундай сөздөрдү айта алчу эмес да, такыр сүйлөбөйтүн. Как будто бир тудук дүлүйлөргө окшош эле, глухонемойлорго окшош эле болчу да. Анан мен аябай корктум балама. Больницаларга апардым, витамин ичкиздик, психологко да бардык, невропатологко да алып бардык. Ар кандай айласын көрүп, андан кийин аягында логопедке дагы апардык, бирок эң биринчиси ушул дуаны окуйтунмун. Бул дуаны окуган кезде мен көп узабай эле балам тили чыгып, кадимгидей эле сүйлөп баштады. Тамгаларды чыгарып баштады, андан кийин сөздөргө айланды, андан кийин сөздөрдөн сүйлөмгө айланды. Ушинтип акырындык менен бир 3 жашка чейин сүйлөгөн бала 6 айдын ичинде сүйлөп кетти. Андыктан сиздерге да пайдалуу болот деген ниеттемин мен. Бул дуаны көпчүлүгүңүздөр мүмкүн билесиздер. Бул Муса пайгамбар алейхиссаламдын дуасы. Робби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатам мин лисани яфкаху каули. Ушул дуаны мен арабча жаздым. Арабча түшүнгөндөргө, окуй алгандарга, ал эми түшүнбөгөндөргө айтылышы төмөндөгүдөй. Робби шрах ли садри. Бул жерде ли садри деген жерлерде эки и келет. Эки үндү тамга келген жерлерде созуңуздар. Кайра. Робби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатам мин лисани яфкаху каули. Кайра бир жолу. Робби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатам мин лисани яфкаху каули. Бул дуанын мааниси: о Роббим, о Кудайым, менин көкүрөгүмдү ач дейт. Робби шрахли садри деген менин көкүрөгүмдү ач. Ва яссирли амри, ишимди мен үчүн жеңил кыл. Жумушумду, ишимди мен үчүн жеңил кыл. Вахлул уқдатам мин лисани, тилимдеги түйүндөрдү чеч. Ошол тилимди байлап салган, кыйынчылык кылып сүйлөй албай калган ошол тилимди байлаган түйүндөрдү чеч. Яфкаху каули, алар дейт, ошол элдер, адамдар мени түшүнүү үчүн дейт. Демек аябай маанилүү дуа. Бул дуаны Аллах Таала Муса алейхиссаламга берди, качан ал фараонго барып даават кылууга кетер алыстында ушул дуаны айтып анан кийин фиргаунга барып даават кылган. Бул дуа тек гана ошол тилдин чечендүүлүгүн гана бербестен, тилдеги кыйынчылыктарды, дефекттерди кетирет жана ошону менен биргеликте жумушта жеңилдикти пайда кылат. Эгер жумушуңузда бир ишиңиз бар бир кыйынчылыгыңыз бар болсо, ошол кыйынчылыкты кетирүү үчүн окуса болот. Ошондой эле экзамен астында, контрольная текшерүү иштери болот, сессиялардын алдында ушул дуаны окуса аябай пайдалуу. Аллах Таала жеңилдигин берет, анткени мааниси дагы зор. Көрдүңүздөр, я Роббим, Кудайым, мен көкүрөгүмдү ач дейт, иман менен толтур деген мааниде. Ишимди мен үчүн жеңил кыл, ошо кыйналып аткан, мен кыйын сезип аткан ишимди жеңил кыл дейт. Тилимдеги түйүндөрдү чеч дейт. Элдер мени түшүнүшсүн. Ошол кээ бир балдар түшүнүгүн айта албайт, пересказ кыла албайт. Ошол учурда дагы бул дуаны көп окуса, Аллах Таала жардамын берет. Мен эми бул дуаны балама кантип кылдым? Колума балдан сүйкөп, анан кийин ошол бал менен баламдын оозун, тандайын, тилине массаж кылгам бал менен. Эгер балаңызда аллергия болсо балга, анда кылбай эле коюңуздар, жөн эле суу менен же замзам суу менен массаж кылсаңыздар болот, же суусуз жөн эле манжаңыз менен массаж кылсаңыз болот, же зубочисткалар, зубной жана ушной кулак тазалаган палочка менен кээ бирлер массаж кылат го. Ошол массаждарды көрүп, бирок ушул дуаны
кошо айтып ар дайым Аллах Тааладан дуада болуңуздар. Бул нерсени, бул проблеманы бир Алла гана чечет. Эч кандай врачтар, витаминдер, логопеддер жардам бере албайт эгер Аллах каалабаса. Ошондуктан биринчи Аллахка кайрылыңыздар, ошол дуаны айтыңыздар, жана дагы башка методдорун да колдонуңуздар. Тек гана ушул дуага таянбастан массаж кылыңыз тилине, ар кандай упражнение кылыңыздар, логопедке алып барыңыздар, витамин ичириңиздер, невропатологко да көрсөтүңүздөр. Баардык жагынан кылыңыздар, себептерин издеңиздер, жардамды Алладан гана сураңыздар. Иншаллах сиздерге бул дуа пайдалуу болот деген ниеттемин. Мисалы үчүн мен дагы көп выступать этем да, ошол сценага чыгардан мурун ушул дуаны айтам. Анан арабча туура айтканга көнүңүздөр, үйрөнүңүздөр. Эгер арабча тамганы билген болсоңуздар, араб тилинен ушул дуаны окуңуздар. Эгер араб тилин билбесеңиздер, анда сөзсүз арабча үйрөнүңүздөр. Анткени сиз намаз дагы окуп атасыз, намаздагы сүрөлөрүңүздөр туура болот, намаздагы дуаларыңыздар да туура болсун. Ошондуктан сиздерди араб тилин үйрөнүүгө чакырам. Эгерде кантип үйрөнөм десеңиздер, менде араб тилин нөлдөн үйрөтө турган курстарым бар. Менин астымда канчалаган окуучулар өткөн бул курстан. Андан тышкары башка да курстарым бар, намаз үйрөтүү боюнча, акыйда, фих боюнча. Эми эң негизгиси биз арабча үйрөнөлү, эң биринчи очередь. Эгерде намазыңыз бекем болушту карасаңыз, арабча тамгадан кантип ушул дуаларды, Курандарды окушту мен сиздерге үйрөтөм. Ал үчүн курстарым ачык, курстарым ар дайым ачык, катталсаңыздар болот. Ушул дуанын астындагы ссылка менен өтүп маалымат алсаңыз болот курстарым боюнча. Сөзсүз түрдө араб тилин үйрөнсөңүздөр, Аллахым ишиңизге жеңилдик берет. Ар бир дуаңыз кабыл болушу ушул тамгалардын туура произношение болуусунда. Канчалаган жылдар өттү, бирок араб тамгалары 28 эле тамга бар. 28 тамгадан күндө бир тамгадан үйрөнсөңүз, 28 күндө арабчаны үйрөнүп аласыз. Андыктан барыңыздарды араб тил курстарыма чакырам. Аллах Таала барыңыздардан ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.